Ассалому алейкум, туугандар, биз кайрадан Ачыдабыз. Сатылуучу жер тилкебиз 6 сотых, бар жок кызыл китеби бар. Келесиздер, үйдү баштайсыздар. Ушул жер биздин жайгашкан жерибиз, 6 сотых. Тигил үйдүн жанынан граница башталып, бул бетондун аякташы, граница бүтөт, 30 метр. А бул жака болсо келесиздер, бул жерге чейин 20 метр. Ушул жерибиз Ачыда жайгашкан. Бар жок таза суу бар, шарттары жакшы, келечеги бар жер. Өзүңүздөр билесиздер, туугандар. Бул жердин арт жагы, граница ушул. Мынау жерден 1 метрден кийин граница башталат. Андан бул жагына 30 метр, 20 метр. Так. Ушул, туугандар, ушул жерге жакшынал үйүңүздөрдү салып, ушул жакта жашоону кыла бересиздер. Жердин адреси баарыңыздар билген Фуркат жолунан эски мал базарга кирип келе бересиздер түз. А бул болсо цемент завод. Ушул жерден солго бурулуп келе бересиздер. Жайгашкан жери ушул жер, 6 сотых. Баарыңыздарга баасы кызык болсо керек, туугандар. Баасын байкебиз 1 400 000 деди. Бир аз сүйлөшүү жолдору бар. Мына көрүп атасыздар, туугандар. Адамдар үйлөрүн салып жашап жатышат. Бул жердин келечеги бар.